Булар если ден соолугу таза болсо, азыр Россияга барып иштемек беле же кандай, үйлөнүп, жайланып, бир окууну окушуп эметип калмак да, ден соолугу таза болсо. Булар окууга да окушкан жок, школго барган жок, эчтеке. Ошондон көзүбүз өтүп кетсе, кандай жашоо болот? Булар же үйлөнбөгөн балдар болсо, же өзүнчө оокат кылбаган балдар болсо, инвалид болсо, кандай кызым го тиякта турмушта. Балам болсо, ал өзүнчө, Нарымбек деген балам. Мага ошол караш ошо болчу да, же ал карабай, мени таштап алып кетти да. Короче, өзүнөн улуу бир аял алып алып, ошол бойдон жашайт ал.